25 жыл болду келгенибизге ушул жыл менен. Анан өзүбүз ремонт кылып, башында Расул эме Вахоп жардам берген, крышаларды жаңылап берди. Анан башында жардам берген, анан кийин өзүбүз аракет кылып, өзүбүз ремонттоп, жакшы, Кудайга шүгүр, жашап атабыз. Анан бир зданияда экиден киши жашайт, эки семья. Азыр эми балалуу балдар, келин алдык, кыз чыгардык. Кудайга шүгүр, ушул жерден өндүк, өстүк, алхамдулилла, шүгүр. Анан эми ушунчалык бизде менчикке чыгарып берселер же кичине акчалайга же мындай бекерби, ошого аракет кылалы. Ушинтип жүрө берсек, биз дагы картайып, уже өмүрүбүз кетип атат. Биз деле кичине тырмалап, анан мал кылыш керек, тоок кылыш керек. Эшигибиздин алды жок. Анан, алхамдулилла, шүгүр, алды жер алып чыгып ататтар. Эми арада бар жесир аялдар бар. Бир корпуста экиден киши жашап атат, бир эшиктен чыгабыз. Үйүбүздү менчикке чыгарып берселер, анан ошо жогорудагыларга жеткизсеңиздер. Биздин кемчилигибиз ошо, башка кемчилик деле жок. Өндүк, өстүк, ушул жерден кыз чыгардык, уул тойлодук, алхамдулилла, шүгүр, неберелүү болдук. Анан бир жерде чогуу жашаган анча эле дурус эмес, бир комната, эки комнатада кыйын экен. Ошо бизге самый главный документ, үйдүн документи керек да, кызыл китепче керек.